Кутуласың карыздан, карыздан дагы кутуласың жана проблемаң кетет. Ал үчүн таң атканда бир айтканың жана кеч киргенде бир айтканың. Таң атканда багымдаттан кийин, анан кеч киргенде асырдан кийин. Аллахумма инни аузу бика минал хамми вал хазан. О Жараткан Кудайым, албетте, мен сактанамын сени менен гамдан, ар кандай проблемалардан, вал хазан, капа болуп калуудан, кайгыдан сактанамын. Ва аузу бика минал ажзи вал касал. О Кудай Таала, мен сени менен алсыз болуп калгандан жана жалкоолуктан сактанамын. Жалкоолук дагы жаман нерсе, алсыз болуп калган дагы жаман нерсе. Ва аузу бика минал бухли вал жубун. Ошондой эле, Кудай Таала, мен сени менен сактанамын сараңдыктан жана жубун, коркоктуктан. Ва аузу бика мин галабати дайни ва кахри рижал. О Кудай Таала, мен сени менен мага карыз мени каптап кеткенден сактанамын, карыз мени басып кеткенден, карызга көмүлүп калгандан сени менен сактанамын. Ва кахри рижал, жана адамдардын зулумдук.